бисмиллахи рахманир рахим шымды тұмықтан өйдө көтеріп кийип жүрүү маселеси боюнча толиптердин ортосунда дайым талаш болып келет негізі бұл азыр матхалилердин белгиси болуп калды биз билебиз матхалийлер аалымдардын жаңы чыккан биат маабын карманышат андан шықпайды өз алдынша изилдеп көрүү салыштыруу деген нерсе жок бұларда изилдеп көрсө да баары бир биз анын алмы бү биздин масхаб анын мазхабы деген мәселе жоқ бізге дәлел керек біз дәлел сұраймыз ооба негизи бұл салафтардың учурунан баштап ихтляф мәселесі болып келген вот мәселе маселе біз биз қарашымыз керек бірінші хадис бухариде келеді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты изардың томықтан ылдый түскен тарабы тозокто деді бұл жерде себебин айтпады эмне екенін айтқан жоқ мутлақ эле ылдый түшкөн болсо ал тозокто деди экинчи хадисте алда Бухариде келет ким текебердик менен шымын томокто ылдый сүйрөп жүргөн болсо ахиретте аллах ага карабайт деди ушул маселеге келген хадистердин баары ушул эки эле маанига келип текебердик менен түшүрсө же мутал жөн түшүрсө деп келет үчүнчү бухари келет абу бакр айтат изарым өзү түшүп кала берет бироканы мен атайлап кылбаймы дегенде пайгамбар саллалаху алейхи сллам айтты сен аны текеберленип кылбайсың деді абу бакир айткан хадисти дагы текебердикке байлады ошон үчүн биринчи тараптагы аалымдар абдлбар имам нааи жана башка алымдар текебердик менен ким түшүрүп жүргөн болсо ал харам экен текеберленбей түшүрсө дагы ал макурух экен деп айтышат демек текеберленбесең дагы түшүрбөшүң керек де экен дейт анткени биринчи хадисте мутлах текеберленүү айтылбады демек текеберленбесе дагы түшүрүү болбойт экен деп түшүнүштү себеби абдурахман ибн ауф сыяктуу сахабаларга дагы түшүрбөгүлө деп буйруган негизи андай улуу сахабаларда текеберлик болгон эмес бирок ошого карабай пайгамбар саллаллаху алейхи текеберленүү болбосо дагы түшүрбөгүлө деп айттыбы демек бул текебердликке эле байланып калган эмес экен деп айтышты абу бакирге айтылган сөзчү десе жок абу бакирге айтылган сөз абу бакирга үзүр иретинде сен абу бакир ата ә, аны атайлап қылған жоқ ошон үчүн абу бакрдикы мажбурий ага муктаждык болгондуктан сага үзүр бар деген мааниде ага уруксат берди деп айтышат бүгүн саудиянын алымдары дагы мен билгендердин дээрлик баары эле томуктан өйдө көтөрүш керек деген фатваны карманышат эми биз буларга жооп беребиз биринчи хадис келди анда мутлак айтылды томуктан ылдый түшүрбөгүлө деп биз анын себебин билбей калдык эмне экенин билбедик макул көтөрдүк бирок экинчи хадис келип анын бизге себебин айтып берди анын себеби текеберленүү экен биз эми түшүндүк демек ким текеберленүү менен сүйрөп жүргөн болсо ал харам экен деп түшүндүк себеби усул эреже боюнча себеп менен келген конкреттештирип келген хадис себеби жок мутлак келген хадисти чектеп бизге мукаят кылып берет мутлакты мукаят кылып берет жалпыга айтылган жалпы хадисти аны чектеп жекелеп берет биз айтабыз ошол учурда пайгамбарыбыздын учурунда томуктон ылдый түшүрүп жерге сүйрөп жүрүү бул текеберилердин амалы болгон ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам улуулу сахабаларга дагы көтөрүлө деп буйруган анткени текеберлерге окшоп ошондой фазихтерге окшоп калбоо аларга окшошуп калбоо иретинде көтөрүүгө буйруган мисалы а китаптарга окшобогула кафирлерге окшобгула алардын қылғанын тескерисин қылға да кылгыла қылға, деп да дал ошондой эле мындай файсық текеберлердин амалына даг кылбагыла алардын кылганын тескерисинен кылгыла силер аларга окшоп калбагыла деп көтөрүүгө буйруган ошол учурда ким түшүрүп жүргөн болсо түшүрүп жүрүүнүн өзү текеберленүү болгон ал жүрөгүндө текеберлик жок десе дагы жок көтөргүлө деген мисалы келип мен кафирлерге окшогон жокмун деп бирок кафирлердин амалын кыла берсең ал болбойт өздөрү дагы айтышат ооба жүрөгүңдө болбогону менен сен зохириң көрүнүшүңө окшопатасыңбы болду кафирлер окшошуу боло берет дейт дал ошондой эле пайгамбарыбыздын учурунда ушундай текеберлердин амалын кылып жүрүүнүн өзү текеберлерге окшошуу болгон ошондуктан аны кылбагыла деп буйруган ал эми абу бакирге айтылган сөздө сеники муктаждык бар сеники түшүп кете берет сен атайын кылган жоксуң ошондуктан сага үзүр деген жок пайгамбарыбыз бул жерде дагы түздөн түз текеберликке байлады сен аны текеберленип кылбайсың деди эми аалымдардын сөздөрүнө карайбыз абу исхак айтады мен ибн аббастин мина өрөнүндө изарын томықтан томоктон ылдый киіп жүргенін көргенмін дейді табараниде келеді келет айтады ибрахим ан нахайдин шымы таманына чейин түшүп жүрөт эле дейт ибн абишайбда келет хаммад ибн зайид ас аюахтяни менің көйнегімді қысқартуға буйруп таманга чейин түшүп турса болот деп айткан дейт абдуллах ибн ахмадда келет умар ибн мухажир айтат мен дейт умар ибн абдулазиздин шымын томуктан ылдый түшүрүп жүргөнүн көрөт элем абу нуаймда келет абу ханифа дагы фатаал хиндияда бул текеберлерге айтылган демек биз шымыбызды бүгүн түшүрүп жүрсөк боло берет биринчи пикирди колдогон сөзү келген екінші дагы сөзі бар айтат эреже бойынша дейт мутлак айтылған хадисти мукайят кылган себеп менен чектеп келген хадис бизге жекелеп бериши керек дейт томуктун ылдый түшүрүү хадистери боюнча булардын көпчүлүгү текебеленикке байланып келген ошондуктан бул текебеикке байланат дейт имам ахмад дагы болот деп фата берген харбал сөзүндө демек мына табиндердің улуу табиндер ошолордун заманына келіп бұл баяғы пайгамбарыбыздын учурунда текеберлердин салты болған ошол амал алардын учуруна келіп жоғалып кеткен екен ошондықтан алар түшүнүп эле пайгамбарыбыздын учурунда ошондой салт болгону үчүн пайгамбарыбыз тыйган демек бүгүн жокпу деп өздөрү түшүрүп эле жүрүшкөн ошентип эле түшүнүшкөн эми булардын өздөрүнө бир мисал каффаратка құл азат кылгыла деген хадис келеді бірінші хадис екінші хадисте муслим кул болсын дейді мұсылман болса азат кылгыла дейді мына ошаны алып абу ханифа біріншісі мутлага айтылды құл деп келді бе екіншісінде муслим деді демек ар бирин өзүнүн ордунда түшүнсөк болот деп бұл бірінші кылмышка қалағандай болар екен басқа бір кылмышка муслим болуш керек екен деп өзүнүн орнына қойып түшүнгөндө ушул хамбалилер өздөрү ага рот беришкен жок дейт биринчи хадисти экинчи хадис келип аны бизге шарттап түшүндүрүп тасирлеп берет дейт ошондуктан мутла айтылган кул деп келген хадисти экинчи себеп менен жекелеп келген муслим кул болсун деп келген хадис аны бизге шарттап бериши керек дагы экөөнү бирге түшүнөбүз дейт бирге түшүнгөндө демек мусулман кулду гана азат кылуу мүмкүн экен деп түшүнүштү бүгүн көтөрүш керек деп аткандар дагы экөөнү бириктирип түшүнүшкөн демек бул жерде эч кандай айырма жок ошондой эле маселе болуп калды ошон үчүн биздин азыр сүйлөп аткан маселебизди дагы биринчи хадисти экинчи хадис келип бизге чекелеп берет экөөнү бир түшүнүш керек мисалы бирөө келип балдардын баарын чакыр десе балдардын баарын чакыр бирок ахматтан башкасын десе сен биринчисинде мутлак айтты демек балдардын баарын чакырышым керек экен экинчисин албаймын же биринчи баарын чакырып туруп кийинкисинде ахматтан башкасын экен деп түшүнбөйсүң да эки сөздүн баарын чогултуп бир түшүнүп демек баарын чакырышым керек экен бул жерди жекелеп берди ахматтан башкасын экен деп түшүнөсүң мына ошондой эле биринчисин экинчи хадис менен түшүнүшүбүз керек андыктан бүгінгі заманға ал фатава такыр жарабайт ал туура эмес анын өкүмү өчкөн анын себеби кеткенден кийин өкүмү дагы кетиши керек себеп жок ага мынтип далилдерин карасаң бул маселе жүз пайыз текеберликке байланган маселе экени көрүнүп турат бирок ошого карабай бүгүн дагы күтөрүш керек деген фатваны кармап аткан аалымдарга таң калам мисалы бүгүн заманда суық жерлерде мысалы, сибирдеги жашаган адамдар көтеріп жүріш керек болсо бар баары керек Суық жерде дағы анда бұл қиынау болып калат анда мысалы анда гамажды дағы, ішінен киген шымдардын барын көтөрүш керек болады. анда ашық жүріш керек болуп калат буттары жок биздин шариятыбыз адамдарды антип кыйнап келбейт экинчиден кийимге тийиштүү мындай дүниелік мәселелерде сөз себебіне байлап келеді себепсиз айтпайды пайгамбарыбыз шарият себеби жоқ нәрсеге буйрубайт ал эми иб... ибадат мәселелерінде болса, тауқифи мәселелер бар ооба бірақ дүйнөлүк мындай киімге тийиштүү мәселелерде себепсіз бир нерсеге буйруй бербейт бұл хикматсыздык болып калат анда шарият тарабынан ошондуктан сөз анын себеби болушу керек себеби текеберлик мисалы кең кийгиле узун кийгиле деп эмнеге буйруду шарият анын себебин дагы айтып берди ауратту тосуу деди мысалы алымдар аялдарга қара киім кию мусахаб дегенде эмнеге жөн эле айта беришпейт анын сөз себеби бар себеби эркектерди өзүнө тартпайт дейт дал ошондой эле бул маселенин дагы себеби бар негизи бул кийим үрп адат маселеси аалымдар өздөрү айтышат ким каерде жашаган болсо ошол жердеги элдин үрп адатына ошол эл эмнени кийип жүрсө ошонду кийиш өзү сүннөт дейт ошол жарайт дейт элден обочолонуп өзгөчөлөнүп кийинип жүрүү бул макурух дешет ошон үчүн демек бүгүн биз керек болсо аны көтөрүп жүргөн болсок анда бул ошонун өзү элге карама каршы элден обочолонуу болуп калат андыктан шымды кыскартуу маселеси пайгамбарыбыздын доорундагы маселеге байланыштуу болгон үчүн бүгүн ал өкүм өчкөн деп айтабыз